197 000 пробег, мынакей, туугандар, оригинал пробеги. Албетте, бул айлантылган эмес. Көпчүлүк учурда ушуну түшүрсө болот дейт. Себеп дегенде, мен Кытайдан алдырып атканда кытай туугандар мага айтат: «Кааласаң, 60-70ке түшүрүп коебуз, айт», — дейт да. Мага анын кажети жок. Себеп дегенде, кандай болсо ошондой эле сатканга аракет кылабыз колдон келишинче. Албетте, арасында уже мен ала электе түрдүлүп калган да машиналар бар, жок эмес. Ошондой эле болуп, Кыргызстанга да көп эле машиналар кирип калган, өздөрү да билбейт, айлантылган экендиги жөнүндө маалыматы жок да. Андыктан кандай кылабыз, ушуну эмне кылышыбыз керек деген туугандарга сөзсүз түрдө компьютерный диагностика менен биз аркылуу монтип текшерип алсаңыздар болот. Бизде выездной диагностика каралган, туугандар. Мондай BYD, Weltmeister, Neta, айтор, электромобилдин любойун диагностика кылып текшерип беребиз. Кааласаңар, барып туруп эле ошол жерден текшерип, толук маалыматын өткөрүп берип кетебиз. Кааласаңыздар, биз айткан дарекке келсеңиздер, арзаныраак болот, туугандар. Байланыш сандары: 704 86 54 56 номерлери. Сөзсүз түрдө электромобиль алайын деп аткан туугандарыңыздар менен, электромобиль издеп жүргөн туугандарыңыздар менен ушул видеону бөлүшө кетиңиздер. Себеп дегенде, алданып калышпасын, өзүнүн ала турган машина жөнүндө толук кандуу маалыматын билип, ушинтип компьютерный диагностика менен текшерип туруп, анан кийин алышса жакшыраак болот демекчимин, туугандар. Андыктан биздин баракчага катталууну унутпаңыздар, жогото албаш үчүн. Ассалам алейкум, Электролюкс KG кызматтабыз.